Видеого тарт. Тартууда. Видеого тарт, видеого. Тартууда. Жалал Абаддын Ала Бука районуна караштуу Штамберди участкасында Фуголд Майнинг алтын казуучу фирмасына кар көчкү түшкөн. Өзгөчө кырдаалдар министрлигинин басма сөз кызматы билдиргендей, фирмада иштеген төрт кызматкер кар алдында калгандыгы тууралуу маалымат түшкөн. Төрт жаран кен казуучу компаниянын кызматкерлери тарабынан чыгарылып, аларга биринчи медициналык жардам көрсөтүлгөн. Учурда баарынын абалы туруктуу экени айтылууда. Жерине райондук өзгөчө кырдаалдар бөлүмүнүн тийиштүү кызматкерлери тартылган. Бирок Ала Бука Каныш Кыя Кировка унаа жолунун 45-чакырымына кар күрткү түшүп, автоунаа өтө албагандыктан, алар туруктуу ордуна кайтышкан. Урматтуу кыргыз эли, баарыңыздар амансыздарбы? Мынакей, Нуртилекти азыркы учурда алып баратабыз. Нуртилекти анализдерин текшерүүгө эң акыркы Индиянын заманбап аппараттарынын жардамына алып кеттик. Ар бири өзүнүн өзүнчө бөлмөсү бар экен, лаборатория. Азыр врачтар бул жерде жүрөгүн текшерип атат булардын. Мынакей, саламатсыздарбы, урматтуу YouTube каналыбыздын көрүүчүлөрү, баарыңыздар амансыздарбы? Азыркы учурда биз Индиянын Дели шаарындагы борбордо атабыз. Борбор ушу Жайпи деген жерде жайгашкан.